Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Назарыңыздарда Ала Тоо Лайв көрсөтүүсү жол кыймылы жөнүндө мыйзамга жана укук бузуулар жөнүндө кодекске өзгөртүүлөр киргизилди. Тиешелүү мыйзамга өткөн аптада президент Садыр Жапаров кол койгон, ал жогорку кеңеш тарабынан 24 апрелде кабыл алынган. Бул мыйзамдын айланасында биз талкуу кылуу үчүн студияга жол кайгул кызматы жана тажрыйбада укук колдонуу башкармалыгынын улук инспектору Болот Бердигуловду студияга чакырдык. Болот Кокоевич, арыбаңыз студияга кош келдиңиз. Эми жол кыймылы жөнүндө мына мыйзамга укук бузуулар жөнүндө кодекске өзгөртүүлөр кирип атат. Бул кайрадан эле айланып келип, ошол шаардыктардын, шаар тургундарынын өзгөчө биздин элдин каалоосун, суранычын эске алуу менен өзгөртүүлөр киргизип атат да. Мындайча жөнөкөй тил менен айтканда, мындан ары самокат баштаган ушундай кандайдыр бир мобилдүү каражат деген термин киргизип атпайбы? Ага эми кыймылдаткычы бар, мындай бардык транспорттун түрү кирип атат. Эреже бузуп айдай турган болсо, аны менен эреже буза турган болсо, айыптар салынат деп атат. Азыр бул мыйзамдын айланасына дагы атайын кандай нукта, кандай багытта аларга шарттарды дагы түзүү менен биргеликте кантип кандай эреженин көлөмүн, суммасын салабыз деген өңүттө көптөгөн дагы иштеп чыга турган нерселер бар. Бирок ага чейин ушул мыйзамдын өзүнүн канчалык актуалдуулугу, мааниси тууралуу кеп кылалы деп атабыз. Сизге микрофон узатайын. Рахмат, Расул мырза. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Азыр өзүңүз белгилеп айтып өткөндөй, 2024 жылдын 11 июнунда Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан бул сиз айтып өткөн мыйзамга кол коюлду. Мыйзамдын толук аталышы Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын жол кыймылы жөнүндө мыйзамына жана Кыргыз Республикасынын укук бузуулар жөнүндө кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамы деп айтылат. Бул өзүңүзгө белгилүү болгондой, бул мыйзам Марлен Абдрахманович Маматалиев баштаган Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаттары тарабынан демилгеленип, биздин Кыргыз Республикасы Ички иштер министрлиги тарабынан чогуу иштелип чыкты. Бул мыйзам негизи азыр учурдун эң талабындагы мыйзам деп айтсам болот. Анткени техниканын жетишкендиги менен ушул санариптештүү заманында азыр биздин Кыргыз Республикасына ушундай техникалар кирип келди. Биздин мыйзамдар ага ылайык келбей калган учурлар болду. Азыр ушул мыйзамдын күчүнө киргенден баштап жанагы орусча айтканда средство индивидуальной мобильности деп коет. Бул кыргызча жеке мобилдүүлүк каражаттары мыйзамдуу түрдө транспорт каражат катары аныкталды. Буларга эмнелер кирет? Буларга электросамокаттар, электроскейтборддор, гироскутерлер, сигвейлер жана монодөңгөлөктүү жана башка ушул сыяктуу техникалык каражаттарды камтыйт. Бул мыйзам менен бул жеке мобилдүү каражаттарынын түшүнүгү гана берилбестен, ушул транспорт каражаттарында жүргөн адамдардын жоопкерчилиги дагы каралып, укук бузуу, Кыргыз Республикасынын укук бузуу жөнүндө кодексине тиешелүү өзгөртүүлөр киргизилди. Бул 190 берене болчу. Мурун эгер велосипед айдагандар, араба айдагандар жана мал айдагандардын гана жоопкерчилигин караган берене болсо, азыр бул беренеге тиешелүү өзгөртүүлөр киргизилип, бул жака азыр ушул жеке мобилдүүлүк каражаттарын айдаган адамдардын дагы жоопкерчилиги каралды. Велосипед айдагандардыкы буга чейин бар болчу. Эске саласызбы, ушул шайтан араба тепкендер эгерде эмнелерге милдеттүү? Эреже буза турган болсо, кандай айыпка жарашат? Азыр толугу менен айтып бере албайм, бирок бир колдоп велосипедти башкарган учурда жанагы бир тилкеден көбүрөөк жолдон солго бурулуп жана башка көп жол кыймылынын эрежелеринин баардык талаптарын бузганга кадимкидей транспорт айдап бараткандагыдай транспорт каражаты катары эсептелинет. Мунун айдоочусу дагы кодексте көрсөтүлгөн жазаларга толугу менен тартылат. Бирок өзүнүн эмеси менен бул жол кыймылынын эрежесинин 24 бөлүгүндө буларга кошумча талаптар коюлган да. Бул ошо мен сизге айткан кошумча талаптар. Жана бир колдо айдаган болбойт,
жана жүктөрдү габариттери менен айдангы болбойт, кайсы жердин айдангы болот, кайсы жердин айдангы болбойт, ошол кошумча талаптарды айттым да сизге. Түшүнүктүү. Азыр биз басасы мына сүрөттөн да көрүп атабыз, ушул электросамокаттын көмөгү менен жүк ташып бараткан жарандын дагы албетте бети көрсөтүлгөн эмес. Буга дагы тыюу салынат экен. Демек, мына ушул жеке мобилдүүлүк каражаттарын пайдалангандар дагы жол эрежесин сактоого, аны менен бирге жолдо жүрүүдө бир катар нерселерди билүүгө милдеттүү. Милдеттүү, сөзсүз түрдө. Биз кененирээк сүйлөшсөк, дагы бир жолу телекөрүүчүлөрдүн эсине салалы, бул мыйзамга өткөн апта 11-июнда президент кол койду. Эми бул мыйзамдын айланасында эмнелерге ал милдеттүү, кандай учурда, кандай шартта айып салынат, эгер эреже бузса деген өңүттө дагы бир нече иштелип чыга турган жоболор, пункттар, бөлүмчөлөр болот. Бирок ага чейин баягы алдын аламда бизде бир картина бар да. Негизгилери. Ошолорго бир токтоло алабызбы? Сөзсүз түрдө. Айтып кетчү нерсе, бул Кыргыз Республикасынын президенти тарабынан 11-июнда кол коюлду. Ал эми Эркин Тоо гезитине 2024-жылдын 14-июнунда кол коюлду. И бул мыйзамдын талабына ылайык 15 күн өткөндөн кийин, официалдуу түрдө, расмий түрдө жарыяланган күндөн баштап 15 күн өткөндөн кийин мыйзамдуу күчүнө кирет. Ошондо 14-июнда кабыл алынды и 15 күндөн кийин бул күчүнө кирет. Демек, ушул айдын аягынан баштап аткарылышы керек деген. Мисалы, жеке мобилдүүлүк каражатын пайдалангандар, аларга атайын тилке бар да, бөлүнгөнчү. Сызык болушу мүмкүн. Бирок кайсыл бир учурда бизде сызык тилкелер дагы эми ага жараша дагы азыр шаарда инфраструктура, азыр бир катар жолдор, көчөлөр оңдолуп атат. Бирок ошонткөнү менен сиз байкасаңыз, жолдо тилке атайын же сызык бар болсо дагы оң менен, сол менен, ортосу менен айдаган учурлар бар да. Демек, бул дагы өз учурунда самокатты айдоо боюнча ошол эле бир нече түрлөрүн айтып атабыз. Кандай десек, мындай билимдинби, жоктугунанбы? Эми бул боюнча да атайын окута турган мектептер жок бизде. Бирок ошонсо дагы биле жүрүш керек, кадимкидей эле бизде оң тарап менен айдайт, жолдун. Ооба. Бул дагы демек транспорт каражаты менен оң тарабы менен айдашы керек деген сыяктуу. Сөз. Ушул сыяктуу биз аларга кайрылып, эрежелерди дагы түшүндүрүп тура турган балким байма-бай роликтерди чыгарышыбыз керек го. Сиз эмне дейсиз, кантип мындай элди ушул туура айдоо, туура жүрүү маданиятына биз көндүрө алабыз? Аталган мыйзам менен Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетине тапшырма коюлган. 6 айдын ичинде укуктук ченемдик актыларды ушул мыйзамдын талаптарына ылайык келтирүү боюнча. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугунун башкы башкармалыгы тарабынан жол кыймылынын эрежесин өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча иштер алып барылып жатат. Аябай олуттуу иштер алып барылып жатат. Анткени бул мыйзам менен жаңы транспорт каражаты кирди да. Ушул жаңы транспорт каражатын, тактап айтканда, жеке мобилдүү каражатынын жолдун кайсы жеринде жүрөт, анын ылдамдыгы канча болуш керек, анын айдаган кишинин жашы канча болуш керек, кайсы жерден бурулса болот, кайсы жерден токтогонго болот, кайсы жерден ижарага алганга болот, кайсы жерден ижарага алгандан кийин алып барып кайсы жерге токтотуш керек. Анткени азыр өзүңүздөр көрүп аткандай, башаламан ар кайсы жер. Кыргыз Республикасында болжолдуу түрдө 30 миңдей жеке мобилдүү каражат бар. Бишкек шаарында эле бир 3 чоң ушул мобилдүү каражаттарды берген, чоң ижарага берген, чоң ишкана дейбиз, же фирма дейбиз, ошондойлор бар. Промо-экспресс, Абиркос да бир чоң-чоңдор да. Бул биз азыр ушул жол кыймылынын эрежесин иштеп учурунда ушул ижарага берген фирмалар менен дагы, ушу жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү менен дагы, анткени жолдор ошолорго тиешелүү. Ошолор менен комиссия түзүп иштеп чыгабыз муну сөзсүз түрдө. Анткени ошону менен бирге эле азыр Орусия жеринде, Казакстан жеринде бул боюнча мыйзамдуу жөнгө салынган. Ошолордун тажрыйбасын алабыз, алардын мыйзамдарынан алабыз. Анан бизге бир ылайыктуу өзүбүздүн элге, шартыбызга дал келе тургандай, жолдун ушу шаарыбыздын инфраструктурасына дал келе турган, бирок элге, эң негизгиси элге
жол кыймылынын эрежелеринин катышуучуларына ыңгайлуу болгон бир эреже кабыл алып беребиз. Туура. Ижара берүүчү пункттар деп калбадыңызбы? Бир катар фирмаларды атап атасыз. Алардын ээлери дагы ушул жол кыймылынын эрежелерин сактоо боюнча мындай инструктаж өтүш керекпи? Өтпөсө дагы ижарага берип жатканда сурап, мисалы, сиз сол катары мен сизден барып алсам жөн эле акчасын алып карматып койбосоң тепкенди билесизби, тажрыйбаңыз барбы деген сыяктуу ошол эле учурда мындай алардагы талаптагыдай кадимки жана машинанын өзүнүн жалпы тетиктеринин баардыгы жайында болушу, машинанын техникалык көзөмөлү жогорку абалда болушун дагы биз чоң транспорттарда мындай ээлеринен талап кылып атпайбызбы? Ошондой эле ушул мобилдүү транспорттагы талаптагыдай техникалык абалда болушу керек деген нерселерди дагы эми мындан ары фирма ээлерине да, компания ээлерине дагы күч болот го. Сөзсүз түрдө аларга талаптар коюлат. Анткени бул жана могул мыйзамдын экинчи жеке мобилдүү каражат деген түшүнүктүн экинчи абзацында ушул именно ошол жеке мобилдүү каражаттарын эксплуатациялоого, то есть киреге, ижарага берүү боюнча кызмат көрсөтүүлөр жана башка байланышкан юридикалык жана жеке жактардын ишин жөнгө салуучу Кыргыз Республикасынын укуктук ченемдик актысы иштелип чыгыш керек да. Бул жол кыймылынын эрежесинен башка. Тактап айтканда алар кимге берет, кайсы жерге токтотуш керек, кайсы жердин эмнени талап кылыш керек, ошонун баарын эметет да. Анан ушул сөзүңүзгө аралашып жанагы мыйзам иштелип жатканда ушундай идеялар болгон, идеялар эмес, сунуштар болгон. 12 жаштан жогору беребизби же 14 жаштан жогору беребизби, алардын жол кыймылынын эрежесин билүүсү шартпы же шарт эмеспи, ошону кайра может 1 айлык курс менен жанагындай авто мектептерге окутуу жагы сунушталган. Мен деле ошол суроону узатмакмын да, себеби дегенде биз баягы талап кылаардан мурда алардын билими да болуш керек деп атабыз, бирок кайра эле келип айланып суроо жаралат. Алар ошол жол эрежелерин, белгилерин каяктан билиши керек, үйрөнүшү керек, ким үйрөтөт деген сыяктуу. Ошону биз азыр айтып атпайбы, азыр биз Орусиянын, Казакстандын, Түркия мамлекеттеринин баарын тажрыйбасын анализдеп, талдап, мониторинг кылып атабыз. Ошонун бизге ыңгайлуусу биздин мамлекетибиздин шартына, экономикалык абалына жана элдин правовой сознаниясына жараша, ошого жараша бир бүтүм чыгарып, ченемдик акт кабыл алабыз. Мисалы, ар бир электросамокат деп атабыз, бирок жеке мобилдүү транспорт деген түшүнүк кирип, сиз ичине бир нерселерин киргизип атабадыңызбы? Анын ичинде керек болсо жана моно дөңгөлөктүү транспорттор дагы жүрөт. Анан булардын баардыгына демек эгерде 1 айлык деп коебузбу, эми орточо балким айтып атам мен бул жолду курстан окуп кала турган болсо, алардын атайын демек ошону башкарууга укуктуу деген бир сертификаты жанында. Бүгүн мына түндүккө баардыгын киргизсе болуп атат, документтерди электрондук таризде алып жүрүү, же болбосо атайын мындай бир айдоочулук күбөлүк сыяктуу бир башкарууга укук бере турган документ береби, ошол нерселердин баары дагы демек кирип ишке ашып калышы мүмкүн экен. Сөзсүз түрдө биз азыр алдыга жылышыбыз керек, только алдыга жылышыбыз керек. Бул жана ижарага берген эмелер фирмалар боюнчачы азыр приложение менен эле алып кетип атпайбы? Приложенияны ал көзөмөлдө болот экен, сен кайсы жерде тээп баратасың, кайсы жерге токтоп. Анын жашы дагы көзөмөлгө алыныш керек. Эгерде мен QR код менен эмете турган болсом, ошо менин жашым ошого соответствовать этеби, этпейби? Вот ошол жагын карап чыгышыбыз керек. Анан ылдамдыгы, ал ылдамдыгы 25, мисалы Казакстанда пешеход жөө жүрүүчү жолчо менен баратканда 6 км/сааттан ашпаш керек экен. Эгер жол жээгинде бараткан болсо, жол жээгинде бараткан болсо 25 км/ден ашпаш керек экен. Вот ошолорду биз азыр техническим уровне регулировка кыла алабызбы? Ошону мисалы 25 км/ден ашырбай турган кылып, же болбосо тиги эме жөө жүрүүчү бараткан жолчодо баратканда 6 км/ден ашырбай турган кылып, же болбосо жана приложение кылып атканда 8 жашар, 9 жашар балага бербей турган кылып, ошонун баарын азыр
башка айттым да, жана сөздүн башында айтып кеттим, башка мамлекеттердин тажрыйбаларын алып туруп, анан кийин Кудай кааласа жакшы бир ченемдик укуктук акт кабыл алып беребиз. Ошондой эле сиз сөзүңүздүн башында айтып кеттиңиз, азыр жолдор көп курулуп атпайбы, жаңы жолдор пайда болуп атат, мындай жергиликтүү бийликке, жергиликтүү администрацияга, ошол эле мисалы Бишкектин мисалында алсак, кала жетекчилигине дагы атайын ошол жеке мобилдүү транспортто башкарган айдагандарга шарт түзүп берүү багытында атайын жолчулорду бөлүп берүү. Ал жерде ошол жеке мобилдүү транспорт үчүн атайын жол белгилерин орнотуу деген сыяктуу. Мунун баардыгы жалпылап айтканда, жыйынтыктап айтканда болот мырза качан ишке ашып калышы мүмкүн жана жол кыймылынын мындай бир коопсуздугун сактаган, көзөмөлдөгөн инспекторлор качандан тарта ушул жеке мобилдүү транспортты башкаргандарды мындай айыпка жыгып калышы мүмкүн? Негизи жана айтып кеттим го, 14 ушул жылдын 14-июнунда расмий түрдө жарыяланды. 15 күн өткөндөн кийин бул күчүнө кирет. Бирок алардын азырынча кайсы жерде айдаш керек, кайсы ылдамдыкта айдаш керек, кайсы жерде токтош керек, ал эмеси даяр боло элек. Мыйзамга ылайык 6 айдын ичинде деп көрсөтүлгөн, бирок биз ал убакка жеткирбейбиз. Азыр демек 6 айдын ичинде ишке ашырыш керек. 6 айдын ичинде негизи жол жообун ашыш керек, бирок биз чийкилерин бышырып биз ага жеткирбейбиз деген үмүттөбүз, аракеттейбиз. Анткени бул замандын талабы. Жана сөздүн башында айтып кеттим, 30 миң азайбаса көбөйө берет мындан ары. 30 миңден ашык мобилдүү каражат бар. Анын баарын сиз айтмакчы азыр алар азайбайт, дагы көбөйүшү мүмкүн. Жаңы техникалар дагы келиши мүмкүн, башкача техникалар келиши мүмкүн. Улам жаңы түрү чыгып дегендей. Жаңы түрү чыгып, биз ага даяр болушубуз керек. Ошон үчүн биз бул укуктук ченемдик актыны жакынкы арада коомдук талкууга чыгарабыз. Ошондой эле айыпка салуу, айыпка жыгуунун дагы мындай бир жол картасы жазылат го, баардыгы. Себеби дегенде мисалы төлөбөй кое турган болсо, жанында мисалы айып пулду төлөй турган каражаты жок болсо, аны кандай шартта, мисалы азыр транспортто баардыгы бар, мисалы камерага түшүшү мүмкүн, үйүнө бактылуу каты деп коебузбу, ошол барышы мүмкүн, же болбосо атайын айдоочулук күбөлүгүн алып коет, 30 күнүн ичинде төлөшү керек дегендей. Анан бул жерде эми транспорт каражатын көзөмөлдөнгө мүмкүнчүлүк бар. Камера менен болобу, мындай болобу? Себеби дегенде номери бар да ар бир транспорттун. Анан бизде самокат, велосипедтерде тилекке каршы номер жок мамлекеттик. Ошол жагы дагы ар бирине мындай сериялык дейбизби, жеке номер болуш керек дейбизби, ошону ыйгаруу боюнча дагы ушулардын баарына биз 6 айдын ичинде жетишебизби? Бул туура айтып атасыз. Бул мамлекеттик каттоо номердик белгиси берилбейт бул каражаттарга. Ошону менен бирге эле азыркы учурда колдонуп жаткан мобилдүү каражаттарда деле өзүнүн жеке номери бар. Бирок мен сизге айттым го жана 2-абзасы менен бул укуктук ченемдик акт менен жөнгө салынат депчи. Бул ушул актыда сөзсүз түрдө жеке мобилдүү каражаттар жеке номери менен, цифровой номер жанагындай өзүнүн жеке номери менен белгилениши шарт. Эгерде ал номерлерди камерадан тапканга болот биринчиден, экинчиден ушул ал ээсине катталган Добросовестный граждандарга үмүт кылабыз, сүрөткө тартып жөнөтсө эгер эмеси менен фото, видео менен анан иш алып барылат бул боюнча дагычы. Баса, мындан ары ушул жеке мобилдүүлүк каражатты мас абалында башкаргандар 3000 сомго чейин айыпка жыгылат. Туура айттыңыз. Бул жанагы азыркы биз талкуулоого алынып жаткан мыйзамдын өзгөртүүлөр, Кыргыз Республикасынын укук бузуу кодексине өзгөртүүлөр киргизилип, 190-берене ушул велосипед, жеке мобилдүү каражат, араба айдагандар жана жолдон мал айдагандар эгерде мас учурунда кыла турган болсо 30 расчеттук көрсөткүчкө айыпка жыгылат. Тактап айтканда 3000 сом айып пулга жыгылат. Эгерде сиз алкоголдук ичимдик ичип алып, электросамокат же электроскейтборд менен акырын айдап кетип калам десеңиз, анда жаңыласыз. Мындан ары аларды дагы 3000 сомго чейинки
жаза күтүп турат. Ошондой эле жол эрежесин бузгандарды 1000 сомго чейинки айыппул күтөт. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз дагы бир жолу эске салалы, ушул жол кыймылы жөнүндө мыйзамга укук бузуулар жөнүндө кодекске өзгөртүүлөр киргизди. Мына ушунун айланасында бизге кеп куруп берген инспектор, улук инспектор Болот Бердигулов мырзага ыраазычылык айтабыз. Программаны жыйынтыктап жатып дагы бир жолу эске салалы. Электросамокаттар, электроскейтбордтор, гироскутерлер, сигвейлер, монодөңгөлөктөр жана башка ушул сыяктуу каражаттар бул жеке мобилдүүлүк каражаты деген терминге киргизилди. Аларды айдап жол эрежелерин бузгандар мындан ары 1000 сомго айып салынат, мас абалында айдагандар 3000 сомго чейин жазаланат. Программаны Расул Багышбаев апарды, амандыкта көрүшөлү.